Саламатсыздарбы, урматтуу Яскерге чакыруучулар. Азыр куттуктоо сөзүнө райондук администрациясынын башчысы Аким Мадумаров Акрам Камбаралиевичке сөз берди. Саламатсыздарбы, урматтуу Баткен согушунун ардагерлери, урматтуу жаш жоокерлер, кадырлуу бүгүнкү иш-чарага катышкан туугандар, мына жогоруда биздин Баткен согушунун ардагерлеринин Адамжай району боюнча жетекчиси мына бүгүнкү күндү 1999-2000 жылдарда биздин Баткен эле Баткен областына же Баткен жергесине эмес Кыргыз мамлекетине баскынчылык кылып келген эл аралык террорчуларга каршы биздин жоокерлерибиз, биздин жөнөкөй тургундарыбыз каршы аттанып, ошол каргашалуу күндөрдө жеңишке жетишкен күндү эскерүүсүнүн 16 жылдыгына майрамдап, бир жагы майрам деп айтсак болот, бир жагы ошол каргашалуу окуяда каза болгон биздин туугандарыбызды эскерүү күнү деп майрамдоонун 16 жылын өткөзүп атабыз. Албетте 16 жыл деген мындайча айтканда аз болгон менен ушу 16 жыл ичинде кандай гана күндөр болду. Мына азыр ушул 99-жылдагы каргашалуу окуядагы эл аралык террористтер бир гана ошол мезгилде жок болуп кетпестен күндөн күнгө азыркы учурда өзгөчө бүткүл дүйнөдө кандай актуалдуулугуну жоготпостон күндөн күнгө күчөп келип атканы баарыбызга маалым болуп атат. Мен ойлойм, биздин районубуздун тургундары ошол мезгилде кимибиздин башыбызга түшпөсүн, кандай гана ошол күндөрдө жашабайрың, баарыбыз мамлекетибизди, биздин жергебизди коргоого баарыбыз аттансак керек деп эсептеймин. Себеби мамлекетти коргоо ар бир жаран үчүн уул болобу, кыз болобу бул милдет деп эсептеймин. Кудай ар дайым бизди сактасын. Андай окуялардан алыс болойлуң. Биз бир гана мамлекетибизди коргоого эмес, мамлекетибизди өнүктүрүүгө салымыбызды кошконго Кудай Таала жеткизсин. Албетте ошол Баткен окуясына каза болгон биздин туугандарыбыз сөзсүз түрдө Кудай Таала өзүнүн ыйык китептеринде, пайгамбарлардын айткан сөздөрүндө, хадистеринде бар. Мамлекетти коргоого аттанып, ошол жерде каза болгондор бул шейит кетет деп айтылган. Мен ойлойм, ушул биздин Баткен окуясында болобу, жалпы эле ушу мамлекетибизге кирип келген баскынчыларды коргоодо, жалпы ушул ата-бабаларыбыз деле коргоп келген кимдер каза болсо ошолор Кудай Тааланын алдында бар жайын бейиштен берет деген ойду айтуу менен бирге Кудайдан тилеп кетмекчибиз. Аны менен бирге бүгүн мына өзгөчө күн экен. Бүгүн биздин арабызда бир гана ардагерлерибиз эмес, биздин арабызда жаңы ушул мекенибизди коргоого, мекенибизге кызмат кылганга жаңы жаш жоокерлер аттанып атыптыр. Мен чын жүрөктөн ушул жоокерлерге ийгилик каалап кетмекмин. Себеби жогоруда белгилегендей бул милдетибиздерди баарыбыз так аткарышыбыз керек. Сиздерге дагы ушул жоокерге аттанган жаш жоокерлерге ийгиликтерди каалап кетмекмин. Ден соолугуңуздар чың болсун. Ар дайым мекен үчүн ак кызмат кылууңуздарды тилектешмин. Сөзүм аягында дагы бир жолу райондук мамлекеттик администрациясынын жалпы жамааттын атынан, жеке өзүмдүн атыман урматтуу Баткен согушунун ардагерлери, сиздерге мындан ары дагы ден соолукту каалап, ар дайым үй бүлөңүздөргө бактылуулукту, ар дайым бакубаттуулукту, Кудай Таала дайыма сиздердин жүрөгүңүздөргө ушундай жакшынакай милдет, ар намыс деген сөздөрдү дайыма мекен үчүн коргоого, мындан ары дагы жакшы кызматтарды кыла беришиңиздерди тилектешпиз. Ал эми үй бүлөңүздөргө, уул кыздарыңыздарга дагы ушундай жакшынакай ар дайым патриоттуулук сезимде болушуну тарбиялооңуздарды сиздерден сурануу менен бирге бир гана үй бүлөңүздөр эмес, жалпы коомго, биздин районубуздун жаштарына жакшы тарбия, таалим көрсөтүүңүздөрдү каалап кетүү менен бирге дагы бир жолу бүгүнкү
иш чараңыздар менен, бүгүнкү майрам менен, бүгүнкү эскерүү күнү менен жалпыңыздарды куттуктап, ар дайым мамлекетибизде тынчылык өкүм сүрүп, дайыма мамлекетибиз өнүгүп, өсүп, ошол өнүгүү өсүүсүнө ар бирөөбүз салым кошуп, биз дагы ушу мамлекетибизди жетишкендиктерди биргеликте кубанып жүрө беришибизди Кудайдан каалап, дайым Кудай биздин колдоосуну суранып кетебиз. Байрамыңыздар менен. Райондук мамлекеттик администрациянын ардак грамоталарына, Баткен согушунун ардагерлерине, катышуучуларына, кээ бир катышуучуларына бүгүнкү майрамдык маанайда ушу белгилеп коеюн деген максат менен чечим чыгардык эле. Уруксат этсеңиздер, ушул чечим менен тааныштырып, тапшырып коесуз. Мамлекетибиздин коомдук саясий абалына туруктуу камсыздоого кошкон салымдары үчүн төмөнкү атуулдар Кадамжай райондук мамлекеттик администрациясынын ардак грамотасы менен сыйланат. Жээналиев Шарап, Таштанбаев Ташибек, Дүйшеев Турдали Мажакыпович, Кыргызстан. Чоң рахмат. Эмки сөз Кадамжай шаарынын кеңешинин төрагасы Бегалиев Бакытбек Турдалиевичке сөз берилет. Кыргыз элимди, жеримди, үй бүлөмдү тынчтык колдосун деп күч кубат менен эч кандай эч нерседен коркпой Кыргызстанды коргогону чыккан атуулдар. Сиздерди бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктаймын. Мынакей 16 жыл болуптур. Мындай жылдар төкө тынчтык менен майрам менен болушун каалаймын. Сиздерге ден соолук болсун. Ар дайым сиздерге таазим этебиз. Анан мынакей өзүңөр көрүп атасыңар, ата бабабыз ушундай биздин элибиз, журтубуз тынч болсун деп согуштарга барып коргоп келген. Силерден аттанып атсыңар, балдар, жигиттер, жакшы кызмат өтөп келгиле. Ар дайым ден соолукта болгула, күч кубат, силерди Кудай колдосун. Биздин дагы мына сиздерге бир сыйлыктарыбыз бар, ошону тапшырып коюуга уруксат этесиздер. Ажиева Айнура Жолдошевна Баткен согушунун 16 жылдыгына карата Кадамжай шаардык кеңеш ардак грамотасы менен сыйлайт. Бул биздин кыздарыбыз дагы коргосо жакшы да турат. Мен бул эки өзү куттуктайм. Сондай эле Бөжөев Элмегали Тургунбаев, Абдуразаков Иса Бурханович. Жок му? Берип коесуздар, Ички иштер башкармалыгынын начальнигинин орун басары милициянын полковниги Мырзакулов сөз Мырзакуловго берилет. Саламатсыздарбы, урматтуу Баткен согушунун катышуучулары. Сиздерди Кадамжай райондук иштер бөлүмүнүн жетекчилигинин атынан, өздүк курамынын атынан бүгүнкү 16 жылдык салтанат менен чын жүрөктөн куттуктап кетем. Ошол биринчи бандык формирование келген күндөрүнөн баштап биринчилерден болуп, аларды каршы алып, тосуп алган ички иштер органдарынын кызматкерлери болот. Ошого Кадамжай райондук иштер бөлүмүнүн начальнигинин атайын буйругу бар эле. Ошону жеткирип, ошол
катышкан кызматкерлерге сыйлыктарыңызды ошону берип койгон уруксат бериңиздер. Кадамжай райондук иштер бөлүмүнүн начальниги милициянын полковниги Тогузаковдун 207-буйругунун негизинде Баткен согушунда катышкандыгы үчүн коомдук коопсуздукту камсыз кылууда өзүнүн жигердүү ишмердүүлүгү үчүн төмөндөгү кызматкерлер 500 сом акчалай сыйлык менен сыйлансын. Булар төртөө экен, азыр келген экөө, ушуларга берип уруксат берсеңиздер. Бекмурадов Бактияр, милициянын полковниги. Милициянын подполковниги Боронов Алымбек. Ардагерлердин төрагасы Баткен областынын Зайлаповго сөз берилет. Саламатсыздар, урматтуу куралдаштар. Ана бүгүн Баткен согушунун 16 жылдыгын эскере отурабыз. Ошо бүгүнкү күн двойной десек да болот. Ана биздин жаш патриот солдаттар туратканда бизде силер дагы ошо Кыргызстандын границасын коргой турасыңар. Силерге дагы балдар биринчиден силерге ден соолук, үй бүлөгө тынчтык каалайм. Ошондой эле ушул турган алдыга турган биздин ветерандардын катарына силер кошулгула. Только согушта эмес, тынчтык убагында катышкыла. Ушундай болуп патриот болуп, келечекте боло турган бир офицер, араңарда даже генералдан чыгышы мүмкүн. Ошон үчүн силерге баралган часыңарга ак жол деп каалайбыз. Ошондой эле биздин мына бүгүнкү урматтуу биздин байрамыбызга келген Акарым Камаралиевич, биздин коноктор, ушуга да рахмат. Ушул биздин 16 жылдык маракебизди жылдык өткөзөбүз, 2001 жылда өткөзөбүз. Баардыгы ушул колдоо менен биздин жетекчилердин эмеси менен болуп атат. Ошон үчүн силерге дагы баардарга, ушу ветерандар, баардарга үйлөргө тынчтык, амандык, ден соолук каалайм. Урматтуу ардагерлер, урматтуу аскерге чакыруучулар, урматтуу чакырылган коноктор, мына бүгүнкү күндө өзүңүздөр көрүп турасыздар. Баткен согушунун аяктаганына 16 жыл болуп атат. 16 жылдык майрамда, бүгүн белгилеп жатат 16 жылдык майрамды. Баткен согушунан кийин ушул катарда турган биздин жердештер, булар эле эмес, район боюнча кеткен 186 адам согушка катышкан. Ошолордон эле азыр келгендердин, катарда тургандардын баардыгы келгениңиздерге чоң рахмат сиздерге. Бул жерде айтып кетмекчи да, мына катарда турган призывниктерибиз бүгүнкү күндө отправкабыз болуп атат. Отправкада ушул катарда турган ардагерлерибиздин арасынан көпчүлүгү бул биздин аскердик комиссариатка өтө чоң салым келгизип, чоң жардамдарын берип атат. Мына смело айтып кетсем боло берет. Мына ушул осенний призывда Кадамжай районунун аскердик комиссариатына келген призывниктер бүт барды илгеркидей эмес мурдагыдай. Бүт повестка менен издеп, таап келип, ояк болуп, бияк болуп, жок, азыркы күндө призывниктерибиз Кудайга шүгүр өздөрү келип атат. Ушул катарда тургандардан 5-6 призывник турат. И ошондой эле ата грамотасы менен Исламкулов Шадман Эсеналиевич сыйланат. Ата грамотасы менен Ашимов Мамыр Валиевич сыйланат. Ата грамотасы менен Парпиев Сираждин Токтомаматович сыйланат. Ата грамотасы менен Абдирахманов Асан Жунусович сыйланат.
ошондой эле ардак грамотасы менен Ташбаев Имамали сыйланат. Bayramыңыздар менен куттуктайбыз. Bayramыңыздар кут болсун. Энелер, сиздерге да рахмат. Призывниктердин атынан куттуктайбыз барыңыздар. Biz de armaya кетатканда да bir нерсени көрүп мен кичине мындай капа болуп кеттим да. Кече эле тоого таштан ташка эликте кийикте секип жүргөн менин куралдаш досторум каарыганыбыз эсибизден чыгып кетет экен. Мына кече мына Баткен барганда да көп капа болду да. Мамлекет бизге Баткен согушунун катышууларына көңүл бурбай атат. Биз күндөгү унутуруп эстен чыгып кетип атабыз деп. Ошо мамлекет көңүл бурган үчүн тургандар. 20 тегиз болуп жадырап жайнап күлүп турабыз. Эми сөзсүз эле баягы 5-10 тыйын бериш эмес тургандар. Баягы көңүл ал күндөгү кече эмес, bir gün болбосо bir gün сөз